اقرأ وخيها ورتل القرآن اسمح بصوتك اسمع الأكوان. Assalomu alaykum, qadrli teleko'ruvchilar. Nazaringizda Qur'on oyatlari teleberuvchi. Bugungi beruvchida Tabarak surasining 2-chi bo'ligini chechmalab boshlaymiz. Al emi bugungi bizning sayyidu qadrli qonog'imiz, ustozimiz Jiroy ustoz, xush kelibsiz ustoz. Xush vaqtingiz. Alloh taolam ilmingizga baraka berib, elingizga, yeringizga foydali bo'lgan bo'lsin. Ustoz, biz bugungi beruvchida 3-chi oyatga shayin yetgan edik. Andiqdan 4-cü ayətdən ilə başlaya versəniz, sevi murun oxuğanmız, azı qırçasını oxu ilə başlaya versək. 4-cü ayətdə ثُمَّ ارْجِعِ الْبَصَرَ كَرَّتَيْنِ يَنْقَلِبْ إِلَيْكَ الْبَصَرُ خَاسِئًا وَهُوَ حَسِيرٌ. Dağı da iki mərtəbə köz salca, köz qaraşın çarçab, qor bulğun avalda qayra özünü qaytaddı. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala seyyidil mursalin. Ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Jaratgan Allah subhanahu wa ta'ala cheksiz maqtov olur bolsun. Süyüklü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ga Allah ta'ala'nın üzgültüksüz salavat ve selamları bolsun. Çındığında bu ayet bizim ötkengü ayatka baylanıştı olup, özünün murdağı ayatka. Al ayatta aytılan Allah subhanahu wa ta'ala cet asmanı jaratganda hiçbir ayıbı yok, hiçbir kemçiliksiz toluq jaratdı deb aytabız. Mana oşol asmanda sen qayra dağı qarap körsöng, bir qaradı, hiç bir kemçilik taba albadı. Anı dağın bir qayra qarap körsöng dağı, belki biz aytışıbız mümkün, 2-nji, 3-nji, 5-nji, 10-nji yolda qarashı mümkün. Birok bul jerde karrotayni deyt, dağı bir jolu. Qarap körsöng dele, hiç qachan bul jerden ayıp taba albaysın, kemçilik taba albaysın. Belki özündün qaragan közün özüngö bul jerde qayra qaytat degen ma'noda kelib o'tadi. Zalilan sog'iran degan ma'no bor. Demak, qancha qaraganing bilan bu ko'zing o'zing ola qaytib keladi. Hech bir osmonning yaratiluvsinda bir kamchilik topa olmaysin. Bari bir degan ayat ma'noda kelib o'tadi. Anan tag'i bir narsani bayqaganim ustoz, o'shal vaqtda Alloh taolam Qur'on Karimni tushirganda odamlar chindab o'ylanib, Alloh taolani izlab, shu aql bilan topa turgan qilib shunday buyruqlar bergan ekanda qarasangiz, masalan shu o'sha vaqtda bir Xudoyga ishonmagan odam bo'lgan bo'lsa, chinda ular shu yaratilishga qaragan bo'lsa, chindig'inda egilda chinda berilib bizdegan bo'lsa, tavat. Ola yaratuvchisini. Yaratuvchisini tavat, sevib buga bir dalil bor. O'sha arabining aytgan so'zi bor. Arabi deb bizda o'sha kitoblarga kelganda o'sha arablarda cho'lda yashagan odamni aytgan. Bizda jaylovda yashagan. Bizda jaylovda yashab, mal qarab yashab deydi. O'sha arabidan so'raganda aytgan ekan. Al-ba'aratu tadullu al-ba'ir deb. Bul jerden bir mal ötse, malın tezegi oşol malga dalil bolat deyt. Koy ötse koygo, uy ötse uyga, alarda emi tö bolgondagı töünü aytıp atat. Tö ötse töögö. A bul jerden tö jijilik ötüptür deyip aytasın deyt. Wal asaru tadullu al-masir deyt. Bir adam bir jerden basıp ötse, anın izi kalsa, bul jerde adam basıp ötüptür deyip ошого далалат кылат дейт. Ал эми биз көрүп турган асман, тоолор Алла Тааланын бар экен дегенде далил эмеспи деп айткан дейт да. Демек Алла Субханала Таала адамды акылы менен жаратканда ошол эле учурда деле Алла Тааланы таанығандар деле болгон. Өзүнүн акылын баягы изилдеп, жүргүзүп, акылын калчап, ойлоп деле ошондой жоопторду айткандар деле болгон да. Демек Allah Teala'nın tanıganga çok darajalılık, ösü ilimdülük zarlı. Mesela şimdi siz aytkan hazırkı okuya, en bir jönü köy adam. En bir jönü köy adam, o, oşol uçurda. Al, oşol uçurda, Araplarda ötü çeçendik küçüğe gönüken. Oşunday bir akındar, çeçendir, sözdü kurağandar. Oşundan Allah Teala Peygamberimizga oşol ordu alsız kılıç üçün özünün kalamıyla Kur'an'ın ciberi otbayı. Oşunday çeçen adamlar dili, мен акынмын чеченмин деген деле Курандын эң кыска сүрөсүндө сөздү айта алган эмес экен да. Ошолорду Куран менен алсыз кылып атасыз. Баягы Куранды биз мужиза дейбиз го. Мужиза деген мааниси аларды башка бирөөнү алсыз кылуу. Андай сөздү эч ким айта албайт деген мааниде. Алла ыраазы болсун. Андан кийинки аятта 5-аятта
Çındığında düğünü asmanın çıraklar menin kozduduk. Biz alar, biz al çıraklardı, şaytanlardı uruçu kılıp jarattık. Biz alar üçün jalındagan azap dayardap koyduk. Ola. Uşul jirge çeyin Allah Subhanahu wa Taala bayandap atkanı alamdı hiç bir kemçiliksiz. Oşol yol çolu asmanda aytadılar bize mi? Asmanda aytadılar. Asmanda hiç bir kemçiliksiz jarattı degenge dalil aytılıp bütkönden kiyin emi oşol toluk jaratılgan nersenin kozduğun Allah Taala bayandap atat. Dağı bu jerde biz silerge asmandı çırak siyaktı kozdop koyduk deydi. Bak misbah degen bul kadimkile biz koldongon çırak. Biz karanlıkta asmanda karayatılan bolsok, bizge bağırdı jarık bolup, çıraktay bolup, asmanda koz kılıp, yıldız, ay. Yıldızlar, aylar koz dıp durat. Oşol ile uçurda, biz mine oşol yıldızlardan bir uçkunlar çıkıp, şaytanlardı ataturgan da kıldık deydi. Cana biz alarga, kafırlarga, kudaga işen begenderge, ötü aloğlanıp küygün tozoktu dayardap koyduk. Demek bu yerde kata da degen alım aytat. Allahu Subhanahu wa Taala bu asmanda jaratıp yıldızlar menen kozdoğunu yıldızdı 3 maksat üçün jarattı dep aytat. Eng birincisi bu Allah'ta ziynetel lisama asmanda kozdodu deydi. İkincisi şaytandardı ataturgan kıldı deydi. Şaytandarda atkanda misal oşol yıldız oşondoy bolup şaytanga tiyetti degen emes belki oşol yıldızdan çıkkan bir uçkun biz adayım ile görüp jürgen adayım ile körüp oşol asmanda körüp kalabız. Oşonu menen şaytandarda atılat deyt. Üçüncüsü oşol yıldızlar menen adamlar jol tap çeken. Bayağı biz okup körüp kalganbız oşol yıldızga karap turup jolun kıblasın özün bara turgan bagıtın deŋizde olsun kayda olsun oşol yıldızlardı dalalat katarı koldonuş çeken işaret katarı. Al emi bul jerde dagın bir aytılgan jer bul şaytandardı atuuçu dep. Emne üçün atat? Emne üçün atat degende bizdin bul kebir talaş meseleler var eken. Peygamberimiz peygamber bol jiberelerde murda cinlerge asmanga uçup alacaktan periştelerin sözünün okukkanga uruksat verilgen eken. İsa peygamber peygamber bolup jiberilgenden keyin uşul berilgen boştondok azaygan eken. Jinderge. Al emi peygamberimiz peygamber bolup jiberilgenden keyin asman jinder üçün jabıldı deyt. Murdagday bular barıp kadimkide periştelerin sözünü okup periştelerge kede Allah Taala'dan amir bolup adamdardın tağdırları jönünde dağı sülüşet eken periştiler. Oşolor da şaytandar uğup, cinder uğup kelip cerdegi bakşılarga, sıyıkçılarga aytat dey. Kebirkileri çın uqqandığından dey? Oşol uqqanın kelip şaytanga aytkanda ağa 99 kalpti koşu aytat dey. Anan kebirleri tuğru olup kalsanan bul bakşı bilet eken, köz açı jakşı bilet eken degen mene çıkat. Buna oşol uğu javıldı deydi. Жабылгандан кийин деле жиндер ошол угуусун токтотпостон укканга аракет кылышат. Укканга аракет кылып, бири-бирине жиндер биринин үстүнө бири болуп чыгып, укканга аракет кылып, уккандан кийин ошол жылдыздардан чыккан учкун келип, буларга тиет дейт. Ошол уккан жинге тиет дейт. Ошол уккан жинге тийгенден кийин ошол жинди өлтүрөбү же өлбөйбү, анда дагы бир эки рыбаят бар. Кебирлер ошол жин ошону менен өлөт десе кебирлери алсыз болот багы өлбөйт дегенде маанилери бар. Кыскасы мына ошол жин ошол жерден угуп 99 жалганды кошуп келип бакшыларга көз ачыктарга айтат дейт. Мына ошол нерселерди алардан укпаш үчүн дагы Алла Таала жылдыздарды жаратып ошол жылдыздардын дагы бир багы өзгөчөлүгү ошол шайтандарга бөлүкчөлөрү чыгып шайтандарды атуу үчүн деп асманды коргоп турат экен деп коргоо максатында айтылган деп келет. Анда аяттын аягында ва атадна лахум азабас саир деген да топ койсоңуз. Ооба, жана алар үчүн биз даярдадык. Мисалы ошол жин болсун. Жиндер дин ичинен мусулмандары да болот. Жиндердин ичинен фасык, бузук, кафырлар булар шайтандар болот. Ошол сыяктуу эле адамдарда дагы Кудайга ишенгендер болот, Кудайга ишенбегендер болот. Мына ошол Алла Таала жаратуучуга ишенбегендерге биз даярдап койдук.
сайыр дейді. Сайыр бұл тозоқ. Тозоқ болғанда дағы тозоқтың ішіндегі қату тозоқ деп айтсақ та болады да. Қату ала болынған. Мына ошондай жерде азапта, ошондай жерде азаптағанға біз дайындап қойдық деп. Андан кейінгі аятта, 6-шы аятта егесіне қарсы шыққандарға тозоқ азабы бар. Алардың барар жері қандай жаман. Ола. Бұрда валиллазина кафару би роббихим. Алла Тааланың барлығына, бірлігіне ішенбей. Жаратушысын таныбай. Жоқ, Құдай жоқ деген мында айтқанда. Құдай жоқ. Аға біз ішенбейміз дегендерге Алланың жаһаннамы тозоғы даяр. Ва бисал масир деген ең бір жаман жайға, жаман жерге бұлар барат деген еле мәне. Мында айтқанда бұларды бір жақсы жер күтіп тұрған жоқ. Бұларды бейіш күтіп тұрған жоқ. Бір қонаққа барсаң деле жақсы қонақ болып қайтасың. Жаман қонақ табай қойсыншы. Аны деле сөйлеп шығады адам баласы. Мындай қылды деген қылды. Бұл еме, бұл бара тұрған жерлері аябай жаман, бара тұрған жерлері бұл тозоқ деген еле мәне де. Демек, бұл жерде аяттағы жақсы бір маңыз мәні ала тұрған нәрсе, біз әрбір адам өзінің жаратушысын тануы керек. Жаратушын бар екенін біліп тұрып, бірақ оны шетке қаққан болса, бұл дінден шығып қалады, кафір болады. Ал енді кафірлер болса, бізде Құрандағы аяттарда, пайғамбардың сөзіне келгендерде бұл түбелік тозоқта қалады деген айтылған аяттар бар. Сондықтан дайыма ұшыл нәрседен бағы сақ болып жүргеніміз жақсы болады. Дағы мұрынғы аяттарда адамды ұшындай ой жүгіткенге бұйырған аяттар келді, жаңағы асман жөнінде, кемшілігі жоқ екендігі жөнінде, қоздығы жөнінде. Андан кейінгі аятта, анан ошол азыр сіз айтқан, чектен шығу, же болса Алла Тааланы таныбай қойғандар үшін азап бар екендігін айтып тұрады да. Бұл дағы неме ұшыншалық сіздерге Алла Тааланы естете тұрған, жаратушыны таныта тұрған нәрселерге ескерту беріп тұрып, андан кейін айтып жатады да туралы. Ола. Егер де ұшыл нәрселерге көріп тұрып сіздер Алла Тааланың жаратушы екендігін, сіздердің Құдайыңар екендігін тана алмай қойсаңар, анда сіздер үшін шындай тозоқ деген мәні да. Ола. Андан кейінгі аятта валиллазина кафару би роббихим азабу жаһаннам ва бисал масир. 7-ші аятта тозоққа ырғытылған кезде алар тозоқтың қайнап жатқан үнін ұғышады. Ола. Ошол азыр эми жанагы Алла Тааланын кудуретин баяндагандан кийин ушундай бир кемчиликсиз экендигин, айыбы жок дегенди көрүп туруп, Аллага ишенбегендер тозокко түшөт. Ошол Аллага ишенип тозокко түшкөндө дагы алар тозокко ыргытылганда дейт. Улку ташталганда самиу лаха шахиқан дейт. Алар ошол тозоктун үнүн угушат дейт. Алоолонгон. Алоолонгон. Уахия тафур қайнаған, қатуу қайнаған дейді. Азыр біздің бұл дүйінедегі көріп отқан вулкандардың қайнағандығы, бәлкі тозоқтағы қайнаған оттың алда қанша аз деп айтсақ болады да. Демек бұл жерде дағы бағы қапырдықтың жазасы ақыретте өте жаман бола тұрғандығынан хабар берген аяттарында деп айтсақ болады. Анан дагы эң коркунучтуусу бул жерлер түбөлүктүү. Ооба. Түбөлүктүү болгонуна да токтоп койсоң устаз, эмне үчүн тозок ушундай түбөлүктүү болуп калды, бейиш түбөлүктүү болуп калды? Өз негизи бизге берилген сыноо мисалы үчүн түбөлүктүү эмес, азыр эле жыл болду, 60-70-80 жыл болду, бирок анын жазасы түбөлүктүү болуп калды дегенге. Ооба. Демек Алла Тааланын жаратуусунда бир даанышмандык бар. Адам канча жашаса деле башка жараткан нерселерден акыл менен айырмалагандыктан анын үстүнө бизге дагы келет азыр ошол акылдын жетишсиз болуп турган болсо ошол Алла Тааланы таанытуучу ошол жөнүндө кабар берүүчү пайгамбарлар да келип атпайбы? Ал пайгамбарлар жөн эле келбестен муужизалары менен өздөрүнүн кереметтери менен Алла берген андан кийин китептери менен келип айтып атпайбы? Демек адамга эч бир актана турган шылтоо кыла турган нерсени Алла Таала калтырбай жатат. Ошондуктан бул жерде биз не тиги шылтоо болду, бул шылтоо болду, мен билбей калдым, укпай калдым деген нерсе
kıyamatta hiçbir su keçmeye kala degen de. Su keçmeye kala. Bu siz aytkan hazır şu peygamber düşkön vaqtta oldu da. Peygamberdin kelgendigi Kur'an-ı Kerim'in түшкөндүгү. Бирок бүгүнкү күндө Куран Керимибизге жетип келди. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямдын хадистери жетип келди. Бүгүнкү күндө балким акылыма сыйбай жатат, же болбосо кандай бир шылтоолорду айткандарга эмне дейт элек? Бүгүн кандай мүмкүнчүлүктөр бар? Ислам динин тааныганга, билгенге, амал кылганга дегендей. Эми бизде Куранда кандай айтылган болсо, ошондой жооп беребиз. Пайгамбарыбыз өзү сөздөрүндө эмне деп айткан болсо, мына ошондой жооп бере беребиз азыркы күнгө. Бул пайгамбарыбыз пайгамбар болуп Куран түшкөн кезде деле ошол жооптор болгон. Ким Кудайга ишенсе, аят бар да: "Фаман шаа фалиумин. Фаман шаа фалиякфур." Мына силердеги Кудайды таанта турган ааламды да жаратып койдук. Андан кийин ошол алдагы жетпей жатса, Алла Тааланы таанта турган пайгамбарды да жибердик. Алар пайгамбарларды кереметтер менен колдодук, мужизалар менен колдодук. Ошондо дагы ишенбей жатса, эгер чындыгында Аллага ишенбесең, анда сенин бара турган жериң тозок эле болот деген жооп болот. Бул Куранда деле ошондой. Ал эми ким жок деп ойлонуп, тоба кылып, чындыгында менден ката кетти деп тобасына кайтып тоба кылса, анын дагы Алла Таала тобасын кабыл кылат. Демек ага мүмкүнчүлүк бар. Ошондон биз айтабыз, тоба эшиги адамдын жаны тамагына келгенге чейин, биринчиси, экинчиси күн батыштан чыкканга чейин тоба эшиги ачык деп айтылат. Андан кийинки аятта 7-чи аятта тозокко ыргытылган кезде алар тозоктун кайнап жаткан үнүн угушат дедик. 8-чи аятта ачуусу акыркы чегине жетип топ-топ кылып ага ыргытылган сайын тозоктун кайтаруучулары алардан силерге эскертүүчү келбеди беле деп сурашат. Ооба, бул жердеги аятта эгер биз көңүл кубура турган болсок, такаду тамайязу минал гойз дейт. Карасаңыз, бул абал аябай ачууланган абалды айтып атат. Бирок ким ачууланып атат? Бул жерде тозок, жаһаннам. Кээде адам аябай ачуусу келип, чыдабай кетип атам, жарылып кетем азыр деп, бул биз жашоодо колдонгон сөз. Мына ушул сыяктуу эле тозок деле ошондой болот экен да. Тозок деле алоолонуп жарылып ачуусу келгенден, аябай ачуусу келгенден жарылып кетчи деп болот экен. Качан буларга топ-топ, фауж деген топ-топ болуп кафырлар тозокко ыргытылганда ошол тозокту тейлеген периштелер айтат экен: "Алам ятикум назир?" Эй, силерге эскертүүчү келбеди беле? Алла Таала силерге пайгамбарды жибербеди беле? Ошол пайгамбарды укканыңарда силер азыр мына ушул алоолонго, тозокко түшпөйт элеңер деген мааниде сурайт экен. Бүгүнкү күндө бул нерселерди жөнөкөй иштерип айтсак деле болот. Ооба, үйүбүзгө келип калды, интернетке кирип калды, жаныбызга келип калды, тууган урук намаз окуп калды, мисалы үчүн ушулардын баардыгы биз үчүн өз негизи эскертүү болуш керек да. Ооба, азыр эми илим жетишкен, технология жетишкен, өтө бир туу чокусуна жеткен учур деп айтабыз. Балким мындан дагы өрчүп кетет келечекте. Демек ар бирибиз Курандын бар экенин билебиз, пайгамбардын бар экенин билебиз, бизге кандай жолдор менен жеткенин билип турабыз. Демек мындайча айтканда шылтоо же үзүр балки жок да бизде. 9-чу аятта биз бул аяттарга чейин жетпей калды окшойт эле устаз. Ушул аяттарды окуп койсом, бисмиллахи рахмани рахим. 5-чи аятка чейин окуган экенбиз мурунку аяттарда устаз. Арабчасында окуп коеюн. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء
إن أنتم إلا في ضلال كبير. 9-чы аятта алар оба бизге чындыгында эскертүүчү келген. Бирок биз алардын сөзүн жалганга чыгарып, Аллах эч нерсе түшүргөн эмес. Ал силер абдан чоң адашуудасыңар деген биз деп айтышат. Ооба. Чындыгында булардын бул жооптору туура да. Себеби пайгамбар жиберилди. Пайгамбар буларга Алланын динин жеткирди. Куранда Алла Таала айтат: «Ома алейка иллял балах». Пайгамбарларга силердин жумушуңар ушуну жеткирүү. Ислам динин толук жеткирүү, элге түшүндүрүү. Булар айтып атат, жана периштелер сураганда тозок перселери: «Сага силерге эскертүүчү келбеди беле?» дегенде булар айтат: «Ооба, келген. Бирок биз аны калпка чыгарганбыз. Сен калп айтып атасың. Мындай болбойт. Алла Таала эч бир китепте түшүргөн жок. Балки деп булар айтып атабыз дейт. Балки ошол пайгамбарларды силер өзүңөр адашып атасыңар деп айтканбыз. Деп айтканбыз. Деп ушундай жоопторун кайтарып аткан абалдарын мына ушул аятта сүрөттөп атат Алла Таала. Устаз, Алла Таала баарыбызды ушундай азаптан, тозоктон сактаган болсун. Амин, амин. Ошол күнү ушулар айткан сөздөрдү биз дагы айтып калбаш үчүн эмне кылышыбыз керек бүгүн? Чындыгында булар айтып атпайбы, бизге эскертүүчүлөр келди эле, айтышты эле бизге, эскертишти эле, Кудай бар, тозок бар, бейиш бар, чектен чыкпагыла деп ушундай эскертүүлөргө келген. Бирок аларды биз жалганчы дедик, ушундай укпадык деген. Бизде алдындарыбыздын аябай жакшы бир айткан сөзү бар да. Эгер шариятты кыска кылып айтсак, кантип айтабыз дегенде айтышкан: ифал вала тафал. Шарият ушул нерсени көрсөтөт дейт. Бул нерсени аткаргын, бул нерсени аткарбагын. Демек шариятта уруксат берилген адал нерселерди аткаргын, соопту аласың, береке да болот, бейишке да алып барат. Шариятта тыйган нерселерден сактангын, аны такыр аткарбагын, булар баардык арам нерселер. Ошол эле уурулук болсун, Аллага ширк келтирүү болсун, сыйкырдыкчылык болсун, гыйба, бузукулук, зынакордук, паракорлук. Демек булардын баардыгы шариятта кылбагыла деген категорияга кирет. Демек Алла Таала муну арам деди. Муну ошолордон эле сактанган болсок, биз Алланын алдына барганда Алланын рахмати, мээрими менен эч бир шылтоо айтканга себеп жок болуп калат. Эгер эле биз ошол пайгамбарыбыздын көрсөткөн жолу менен жүрө турган болсок. Андан кийинки аятта бисмиллахир рахманир рахим: وقالوا لو كنا نسمع او نعقل ما كنا في اصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لاصحاب السعير. Эгерде биз алардын сөзүнө кулак салып, акылга келгенибизде, анда биз азыр тозок ээлеринен болбойт элек дейт. Ооба. Ошол учурда пайгамбарлардын сөзүн укканыбызда, ошолор айткандарды аткарганыбызда, муну ошолор айткан нерселерди акылыбыз менен ойлонуп бир жакшы аткарганыбызда, биз азыр мына ушундай тозокко, алоолонгон тозокко түшпөйт элек деп фатарофу дейт кийинки аятта. Булар өздөрүнүн кылган күнөөсүн мойнуна алышты дейт. Фатарофу бизамбихим, демек күнөө ишти кылышты, ошонун мойнундарына алышты. Фасохкан ли асхаби саи, демек жемелөө, кемсинтүү мааниде буларга айтылды. Демек силердин бара турган жериңер тозок болгондон кийин мына ошол жерде түбөлүк каласыңар. Бул жерде дагы бир пайгамбарыбыздын айткан сөзү бар да. Мен ошону айткым келип турат. Пайгамбарыбыз мындай деп айтат, бул жерде хадисте айтат: лен яхликан насу хатта юзару мин анфусихим. Караңыз, пайгамбарыбыз айтат: адамдар кыяматта тозокко түшүрүлбөйт, хатта өздөрү ошол кылган күнөөлөрүн мойундарына алмайынча дейт. Карасаңыз, Алла Тааланын ушул жерде дагы адилеттүүлүгү, аларды түз эле тозокко салып койбостон, булар өздөрү айтып атат: биз укканыбызда
жакшы болмок экен. Мындай тузукка түшмөк эмес экенбиз. Чындыгында биз күнөө ишти кылыппыз деп мойундарына алгандан кийин, андан кийин башка бир аятта Алла Таала айтат: "Уама кунна муаззибина хатта набаса расула" дейт. Биз эч кимди азаптабайбыз. Аларга Алла Таала жөнүндө жеткирүүчү пайгамбарларды жибермейинче дейт. Демек, адамдарга эч бир шылтоо калбай турган абалда өздөрүнүн бул аятта айтылгандай күнөөлөрүн мойнуна алгандан кийин гана. Башка бир хадисте пайгамбарыбыз айтат. Бул хадисте айтып кетсек, ла ядхулу ахадун нара, пайгамбарыбыз айтат, эч бир адам тозокко кирбейт, илля ва хуа яалему аннан нар аула бихи минал жанна. Ошол адам өзү сезип калат экен. Менин ордум тозокто экенин сезип калгандан кийин анан кирет дейт. Күнөөлөрүн баардын мойнуна алган. Баардык күнөөлөрүн мойнуларына алгандан кийин, демек мен тозо бейишке татыктуу эмесмин, турмаймынбы? Аттиң ай. Башка бир аяттарда келет ушулардын аттиң кылгандыгын. Аллахым бизди бул дүйнөгө кайтарчы дейт. Лаалля амалу салихан. Жакшы амалдарды кылып кайра келели дейт. Бирок бул аятта айтат, эми ал мүмкүн эмес деген аяттар бар. Демек, мына ошондой өкүнүчтүү күн болордон мурда биз бул дүйнөдө мына ошол акыретибизди кооздоого, курууга, түбөлүктүү жашообузду даярдоо бизге бул ушул дүйнөдөн болот экен. Аллах Таалам ыраазы болгон болсун устаз, илимиңизге береке берип, элибизге, жерибизге пайдалуу кылып, ушундай таасирлүү аяттарды уккандан кийин баарыбыздын жүрөктөрүбүздө имандар көтөрүлүп, Аллах Тааланын жолуна кайтканга насип кылган болсун. Амин. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү берүүбүз да соңуна чыкты. Аллах Таалам баарыбызды кыямат күнүндө ушундай кайгырып, өкүнүп калуудан баарыбызды сактаган болсун. Кийинки берүүдөн жолукканча саламатта калыңыздар. Аллах Таалам баарыбызды бейиштин төрүнөн жолуктурган болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. ورتل القرآن معنا اسمح بصوتك اسمع الأكوان معنا